Сабактын болуп жатканы дагы ушу Курани Каримди кайсы аятта Алла Таала мага эмне деп жатат, кандай деп жатат. Курани Каримдеги кабарлар негизинен өзү биздеги сүйлөм жумла хабария иншаия деп коет да араб тилинде. Сүйлөм бул кабар катары да кетет, иншаия деп коет. Кабар дегенде, мисалы, Зайд турат, Юсуп пайгамбар ушундай болгон, Иса пайгамбар ушундай болгон деп кабар берилди. Иншаияда, мисалы, дуа, буйрук, ушундай кылгыла, ушундай кылсын, үгүт, мына ушулардын баардыгы иншаия берилди. Курани Каримдеги кабарлардын баардыгы ушундай болгон экен да эмес да. Сиздерге, биздерге мынандай жаман амал кылсаңар, ушундай чатак болот, жаман амалды кылбагыла деген, ушундай жакшы амалдарды кылган адамдар кутулган, силер да ошо жакшы амалдарды кылгыла деген ушул жердеги ишараттар бар, насааттар бар, чолдомолор бар да. Мына бүгүн, Кудайга кааласа, иншалла, Юсуф сүрөсүн баштайбыз. Юсуф сүрөсү дагы аябай кызыктуу сүрөлөрдөн. Юсуф пайгамбардын окуясы башынан аягына чейин айтылат. Курани Каримдин тарзи, сиздерге мурун дагы айтып жүргөнбүз, кээде, кээ бир учурда, мисалы, Муса пайгамбардын бир эле окуясын айтып коет, үзүндүсү эле, ортосу же башы же аягы, башынан аягына чейин тартип менен айтып бергендей эмес. Себеби Алла Тааланын кайсы учурда кайсы нерсе керек, Алланын өзүнүн даанышмандыгынын негизинде айтып коет да. Бирок Юсуф сүрөсүнүкү башкача. Юсуф сүрөсү ушул сүрөдө эле келет. Юсуф сүрөсү, Юсуф алейхисаламдын окуясы Юсуф сүрөсүндө эле келет жана бул тартип менен келет. Кудайым, иншалла, кандай ушуга чейин эсен аман жеткирди, калган сүрөлөрдү дагы Алла Таала баарыбызга жардам берсин Курандын аягына чейин чыкканга. Кудайга шүгүр, мына март айы аяктап баратат. Ушу Борбордук мечитте 2005-жылдан бери сабак берип, ушу быйыл мына 10 жыл болуп атат. Ушу Борбордук мечитте эң биринчи ушу тажвидден акырын акырын барып, хаяты сахаба, фикх ханафи, акида, кыяматтын белгилери, бир топ сабактарды бүтүп, мына тафсирде уже бешинчи жыл кетип атат. Кудайым буюрса, мына Юсуф алейхисаламдын окуясына, сүрөсүнө келип калдык дагы. Тофик сурайбыз Алла Тааладан аягынан чыкканга. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب. ذلك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. صدق الله العلي العظيم. Yusuf suresi 1-аяттан 6-аятка чейин. Тәпсир башталардан мурда Юсуф сүрө боюнча бир аз маалымат бере кетсек. Бул сүрө Меккеде түшкөн. 111 аяттан турат. Бир канча сүрөсү Мадинада, бирок көбүнчөсү Юсуф сүрөсү Меккеде түшкөндүктөн Макки деп аталынат. Макки ва хия 111 ая, 111 аяттан турат. Бул сүрө Худ сүрөсүнөн кийин түшкөн. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга эң жакын жана таянычы болуп турган заттар Абу Талиб жана Хадича энебиз биринин артынан бири кайтыш болушуп, кайтып бу дүйнөгө кеткенден кийин пенделерден келип жаткан көмөктөр да бүткөн, кайгы артынан кайгы келип жаткан, ошол жыл мусулмандар үчүн кайгы жылына айланган бир учур эле. Ошол учурда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жана мусулмандарга мындан да чоңураак кайгы кырсыктарга жолуккан, сыноолордун ар түрдүүсүнө учураган бир пенденин пайгамбар Юсуф алейхиссаламдын кыссалары келди. Бул кысса пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга да, мусулмандарга да чоң жоготуу жана бийик сабак эле. Ошону менен бирге башка меккелик сүрөлөр сыяктуу бул сүрөдө да акыйда маселелери, Алланын кудурети, ислам дааваты туурасында сөз жүргүзүлөт, ыйман жолунда тынбай аракет кылыш, бул жолдогу түрдүү тоскоолдорго чыдоо кысса түрүндө баяндалат. Юсуф сүрөсү бир кыссаны башынан аягына чейин башка нерселерди аралаштырбай хикая кылган жалгыз сүрө болуп эсептелинет. Бул сүрө каримада башкалардан айырмаланып, көбүрөөк үй бүлөлүк мамиледеги терс көрүнүштөгү, өкүмдарлар чөйрөсүндөгү карама-каршылыктарга, алардын тегерегиндеги акылбалдарга көңүл бурулган, акыбалдарга көңүл бурулган. Диний маанилик тарбия болгон себептүү бай мансаптуу үй бүлөлөрдүн кээ бир мүчөлөрү токтукка шоктук кылышкан мисалдары келтирилген. Бул кыссада турмуштук дагы сөздөр бар, бирок лирикалык чегинүүлөр да окуучулардын кызыктырышы үчүн чыгарылган жалгандар жок. Анткени бул Алланын вахий кылып жиберген Куран. Юсуф алейхиссалам да бир туугандары менен болгон мамилени өтө кенен баяндайт. Шайтан кайсы жактан кирет, кайсы жактан азгыртат. Баарыбызда да бир туугандар бар, үй бүлө бар. Бирок Юсуф алейхиссалам ошо бир туугандарынан келген сыноолорду угуп туруп, бүгүнкү күнү карап, анча-мынча бир туугандар бири-бири менен сүйлөшпөй, катташпай калганын Юсуф алейхиссаламдын ушул окуялары өтө бир чоң даани болуп эсептелинет. Кандай маселедеги? Мээримдүү жана ырайымдуу Алланын ысмы менен. Алиф Лам Ра. Бул ачык айкын китептин аяттары. Тилка аятул китабил мубин. Инна анзалнаху Кур'анан арабийя. Албетте биз аны араб тилинде Кур'ан кылып түшүрдүк. Лааллакум таакилун. Мүмкүн силер акыл жүргүзөсүңөр. Эй пайгамбар, нахну накуссу алейка ахсанал касас. Биз сага бул Кур'анды вахий түрүндө түшүрөбүз. Биз сага бул Кур'анды вахий түрүндө түшүрөбүз. Бима аухайна илейка хазал Кур'ан. Аны менен биз сага өтө жакшы окуя угузабыз. Демек, нахну накуссу алейка ахсанал касас. Өтө жакшы окуя угузабыз. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Сен андан мурда бул окуя тууралуу кабарсыздардан элең. Баарыңыздарга маалым, алиф лам ро, Куранда алиф лам мим деген аяттар келет. Буну Алла Таала өзү билет, мунун мааниси эмне экенин. Бирок эч качан ушу тамгаларды айтып коюп, биз ойлонбошубуз керек. Бул мааниси жок тамганы айтып, Алла Субханаху ва Таала пайгамбарыбызды кичине мындай маскаралагандай болуп атабы же үммөттү маскаралагандай болуп атабы? Жок, кыргыздын же орустун кандай гана тилдин болбосун тамгасынын мааниси жок, бирок араб тилинин тамгасынын мааниси бар. Мисалы, бизде кандай гана тамганы алабыз, бир эле тамганы айтсаңыз, маани чыкпайт, арабтарда чыгат. Нун, вал-калами ва ма ястурун, Ясин, бир тамгадан маани чыгат булар. Бир топ аалымдар ар кандай айткан: бул инсанды ажиз кыла турган Курани Карим. Алла Субханаху ва Таала учур учурунда инсан өзүнүн акылына таянып эле мен кыйынмын деп кетпеш үчүн кичине мынтип аз жерден чыгарып кое турган дагы аяттар. Хуруф мукаттаат, муташабихат, биз буга ыйман келтиребиз. Бунун маанисин Алла Таала өзү билет, өтө жакшы билет. Кээ бир аалымдар айтат, бул Алла менен пайгамбардын ортосундагы сыр, экөөнөн башка эч ким билбейт. Ушундай хуруф тамгалар менен келгенде, Алла менен пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын ортосундагы бир сыр, буну андан экөөнөн башка эч ким билбейт. Алиф лам ро сыяктуу ариптерден түзүлгөн аяттар топтолуп, ушул ачык айкын китепти түзгөн. Алар араб тилинин жазуу белгилери. Алла Таала китебин ушул ариптер менен араб тилинде түшүшүн каалады. Ошондой болгон соң, акыл жүргүзүп, мындай мужизалуу китепти бир гана Алла Тааланын өзү гана келтире алышы мүмкүндүгүн баамдап кетсеңер. Куран деп аталган кудайлык китебибизди вахий менен түшүрүүнүн негизинде эң көркөм кыссаны силерге айтып беребиз. Сен коомуңдун ичинде окушту, жазышты үйрөнбөгөн, мындай кыссалардан кабарсыз кишилердин бири элең. Эми болсо Алланын жардамы менен булардан кабардар болосуң. Эми ушундай ары Юсуф алейхисалам кыссалары башталат. Сиз караңыз, Юсуф алейхисалам качан өткөн мурда? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бирөөдөн бир китеп окуган жок. Бани Исраилдин китебин алып алып, Юсуф пайгамбардын кыссаларын окуган жок. Тавратты, Инжилди, Забурду же башка бир немелер китептерди жок. Алла Субханаху ва Тааланын анык Курани Карим китеби экенин ачык далили ушул да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга о мурунку өткөн пайгамбарлардын жөнөкөй эмес, эң кооз, эң чырайлуу кыссаларын, эң туура кыссаларын баяндап атат. إذ قال يوسف لأبيه, качан Юсуф өз атасына Якуп алейхиссаламга айтканда. Юсуф алейхиссаламдын атасынын аты Якуп. Якуп Исхактын баласы, Исхак Ибрахим алейхиссаламдын баласы. Не деди? Я абати, о атаке, инни раайту ахада ашара каукаба, والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Мен түшүмдө 11 жылдыз жана күн, айды көрдүм. Алардын баары мага сажда кылып жатышкандарын көрдүм деди. Кала я бунайя, атасы айтты: о уулум, ла тақсус ру'yak, түшүңдү айта көрбөгүн, ала ихватик, бир туугандарыңа. Түшүңдү бир туугандарыңа айта көрбөгүн. Не болот? Фаякиду лака кайда, инна шайтана лил инсани адуввун мубин. Анткени алар сен үчүн бир айла амал кылып коюшат. Себеби шайтан инсан үчүн ачык душман дейт. Бир туугандарыңа айтпагын дейт. Бир туугандар, түшүңдү бир туугандарыңа айтпагын. Пайгамбар да, Якуб алейхисалам пайгамбар. Алла субханала таала алардын жүрөгүн бир башкача нур салган, пайгамбарчылык нур салган, пайгамбарчылык көрөгөчтүгү бар. Бир туугандарыңа айтпагын дейт. Анын дагы эмнесин жыйынтыгын айтып атат. Эмне үчүн айтпаган? Анткени алар сага зыян келтирип коюшат, айнамал кылып коюшу мүмкүн, айнамал кылып коюшат дейт. Андан кийин кошумча кетип атат: себеби шайтан инсан үчүн ачык душман депчи. Шайтан инсанга 24 саат азгыруусун салат. Инсан жөндөн жөн эле жаман ишке барбайт, шайтан жүрөккө азгырууну салат, инсан аткарат. Ал сунуштайт, бул бажарат да. Шайтандын иши ушундай. Бул түштү анык көргөндө Юсуф алейхисалам жаш бала эле. Адатта жаш балдар анык жана аяндуу түштү көрүшпөйт. Якуб алейхисалам жаш Юсуфтун көргөн түшүн укканда кыялынан ушул сөздү өттү. Бул түш улуу келечектин аяны экенин баамдады. Келечекте башкача бир нерсе болот го деп. Ал эми бул аянга Юсуф алейхисаламдын энеси, бөлөк агалары кызганычтык кылышаар мүмкүндүгүн эске алып, боорукер аталарга мүнөздүү этияттык менен уулу Юсуфту эскертти. Сенин түшүңдү угушса, иштери күйүп, аларды шайтан жолдон чыгарып койбосун жана сага кандайдыр айла амал издеп, сага зыян кылып койбосун деди да. Якуб алейхисаламдын түштү жорушу. وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ. Жана ушул сыяктуу Роббуң сени пайгамбарчылык үчүн тандайт деди. Пайгамбарчылык үчүн жаш бала. Пайгамбарчылык риваяттарда 40 жаштан берилет. Кичинесинде эле, бала чагында эле айтып атат. Жана ушул сыяктуу Роббуң сени пайгамбарчылык үчүн тандайт жана сага баардык сөздөрдүн туура маанисин чыгарууну үйрөтөт. Баардык сөздөрдүн туура маанисин чыгарууну үйрөтөт. Мындайча айтканда, буга ушу түш жорунун илими дагы кирет. Жана өз неаматын Алла Таала сага жана Якуб алейхисаламдын балдарына толук кылат. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَعَلَى آلِ يَعْقُوبَ كَمَا أَتَمَّهَا عَلَى أَبَوَيْكَ مِنْ قَبْلُ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ. Жана өз неаматын сага жана Якуптун балдарына толук кылат. Кандай ал мындан мурда сенин ата бабаларың Ибрахим жана Исхакка толук кылгандай. Инна роббака алимун хаким. Акыйкатта сенин Роббиң билүүчү, даанышман. Алланын пайгамбары болгон Якуб алейхиссалам уулу Юсуф көргөн түштү мындайча жоруган эле. Бул түш Юсуфтун келечекте бабалары Ибрахим жана Исхактар алейхиссалам сыяктуу пайгамбар болуусунан кабар берет. Пайгамбар болгончо Алла Таала ага түштөрдү жорууну үйрөтөт. Бул неаматтар бир гана Юсуф алейхиссаламдын өзүнө гана эмес, Якуб пайгамбардын башка перзенттерине да беришине кабар берген эле. Алла Таала бул иштерди өз илими жана даанышмандыгы менен амалга ашырат. Түштү көргөндөн кийин туугандарыңа айтпа деп себебин айтты. Шайтандын кыла турган ишин айтты. Андан кийин келечектеги Юсуф алейхиссалам Кудай кааласа пайгамбар болуштугун айтып, пайгамбар болуштуктун ичиндеги түш жору илимин дагы кошуп, кандай Алла субханаху ва таала неаматын анын аталары Исхак, Якуб алейхиссаламдын атасынын аты Исхак, Исхак алейхиссаламдын атасы Ибрахим. Булар пайгамбар болгону анык эле да, билет да. Эми баласына айтып атат мынакей. Юсуф алейхисалам айтып атат: о аталары, бабаларыңа ушундай Алла субханала таала пайгамбарчылык берип, демек, алар дагы түш жору илимин билген экен. Сага дагы Алла субханала таала түштү туура жорунун илимин дагы берет, сени келечекте, кудай кааласа, пайгамбар кылат деген. Бирок этияттанып, ошол баладан сактанып, себеби мына, кудай кааласа, кийинки аяттардан айтабыз, алар ичи күйүшөт эле. Аталаш, энеси бөлөк, атасы бир, бир туугандары, 10 бир тууганы. Юсуф алейхисалам эми Алла таала эми кичинесинен, эми Якуп пайгамбар табигый тараптан Юсуф алейхисаламды көбүрөөк жакшы көрөт эле да, көбүрөөк мындай көңүл буруп коет эле. Ошондон улам тигилердин ичи тардыгы, көрө албастыгы башталып, аталаш бир туугандары анан акырын ишти башташкан да, жамандык. Маариф жана масай. Тилка аятул китабил мубин. Бул аятта адал менен арамдын өкүмдөрүн жана ар бир иштин чектерин баян кылган, инсандын ар бир тармактагы жашоосуна бир орто система жашоосун берген китеп дейт. Мынакей, мубин, мындай баян кылган китеп. Демек, Курандагы, Курани Каримдин ичиндеги аяттарды баян кылуучу бул адал кандай экен, бул арам, бул ар бир иштин чеги, канчалыкка чейин акча табыш керек, каяка чейин сакташ керек, ар бир иштин чеги. Андан кийин ушулардын баарында ар бир жашоодогу ар бир тармактыга байланыштуу: үйлөнүүгө өзүнчө, ибадатка өзүнчө, макул, башкарууга өзүнчө, даже жада калса, субханалла, жерди казгандын дагы чектери бар. Кошуна кудук казса, канча метрден сен казышың керек, ушуга чейин шарият чектерди алып берет. Кандай деп? Мисалы, сиз кудук каздыңыз, мен жаныңыздан эле туруп эле дагы кудук каза турган болсо, суу тартылат да. Шарият чек койгон деп атса, о, 40 метрден ары атасы, ушуга чейин чектерди койгон. Субханалла. Суу бөлүштүрүү боюнча, эгин эгүү боюнча, таштак жерден эгиндин үшүрлөрү кандай, суу куйган, мээнет кылгандын үшүрлөрү кандай, жолго суунун кезеги кандай, карай турган болсокчу, баардык, мисалы, система: экономикасы өзүнчө, дыйканчылыгы өзүнчө, мамилеси өзүнчө, ижарасы өзүнчө, карызы өзүнчө, музарабасы өзүнчө, ибадаты өзүнчө, мамиле өзүнчө, жүрүш туруш өзүнчө, тиричилик өзүнчө, нике байланыш ал өзүнчө. Баардык тармак, жашоонун канча тармагы болсо, ошонун баардыгына орто жолду баян кылган китеп Курани Карим. Ушуну Китабы Мубин деп атайт. Бунда ишарат бар. Инна анзалнаху Кур'анан арабия деп, биз Кур'анды араб тилинде түшүрдүк. Мүмкүн, акыл жүргүзөрсүңөр деп. Бунда ишарат бар. Юсуф алейхисалам кыссасына суроо берген арабтар ушу яхуди, арабча сүйлөгөн, булардын тили жакын жакын эле. Анан ушу Юсуф алейхисаламдан сураганда, ошого жооп катары Алла субханаху ва таала ойлонсун деп араб тилинен түшүргөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын чынчылдыгы мына ыйман келтириш үчүн бул кыссада өкүмдөр жана жолдомолор бар, адамга туура жол көрсөткөн бар. Эми Абдулла ибн Аббас разиаллаху анхума айтат, бул жердеги 11 жылдызды көрүп атканы түшүндөгү 11 жылдыз, бул 11 бир тууганы. Биньямин деп өзүнүн Энелеш бир тууганы болсо, нар жагындагы оносу болсо, бул аталаш бир тууган да. Ал күн менен ай болсо, бул ата менен эне деген. Ата менен эне. Демек, атаны күн, энени ай кылып табир кылып айтты дейт Хазрет Абдулла ибн Аббас разиаллаху анху. Куртубиде Хазрет Юсуф алейхиссаламдын энеси ушул окуядан мурда дүйнөдөн кайткан эле дейт. Бирок анын тайэжеси атасынын никесине келген эле дейт. Шариятта бул болот. Шариятта бир учурда эжесиңдини никеге алса болбойт. Бирок эжеси дүйнөдөн кайтып кеткен болсо же ажырашып турмушка чыгып, ажырашып, ал иддасы бүткөндөн кийин ошонун сиңдисин алса, шарият уруксат берет, ал арам эмес. А бул тайэжеси дегени апасынын бир тууганы. Өткөндөн кийин атасынын колуна келип, демек, кээде тайэже дагы пайгамбарыбыз хадистерде келет, бул эне катары дейт. А атасынын никесине келгенден кийин ал дагы эне дегени аны дагы жакындай түшөт да. Якуп пайгамбар ата баласына боорукерлик кылып ушундай деп айтып атат: бир туугандарыңа айта көрбө түшүңдү деп. Бул аятта бир канча маселелер бар. Биринчиден, түштүн акыйкаты, анын даражасы жана анын түрлөрү. Түштүн акыйкаты, түш өзү эмне, өзү түш деген? Кандай түрлөрү бар түштүн? Түш боюнча иш кылса болобу, болбойбу? Чы? Больничка баштап. Себеп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 40 жашында пайгамбарчылык келген, бирок пайгамбарчылыктан мурда 6 ай түш көргөн. Вахийдин башталышы руя салиха дейт, туура түштөн башталган. Хазрет Айша разиаллаху анха энебиз айткан сөзү бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Жабраил периште келгенден мурда 6 ай түшүндө көргөнү өңүндө көрүп турганда, эмнени түш көрсө пайгамбарыбыз өңүндө ошону көрө берди. Бул деген Жабраил периште Курани Каримди алып келгенге алдын ала даярдык болчу. Субханалла. Жүрөктү, акылды, түшүнүктү, сезимди, ушунун баардыгына даярдык кылды. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистеринде келет: чын түш, туура түш пайгамбарчылыктын 46-нчынын бир жүзү. Бир риваятта 40, бир алда 46-нчынын бир жүзү. Ага да азыр Кудайым буйруса келебиз. Эң биринчи түштүн акыйкатына токтосок жана мында маалым болгон окуялар, кабарлардын даражасы, мертебесин айтсак, тафсир Мазхари деген тафсирде Хазрет Казы Санаулла рахматуллахи алейхи айтат: түштүн акыйкаты инсан качан уктаганда же эси болуп калганда адамдын денесинин сырткы мүчөлөрү уже мындай, кандай десем, иштебей токтоп калган учурда, ошол убакта адамдын күч кыялына бир кандай сүрөттөр көрүнөт, ошонун атын түш деп айтат. Уктап калды да. Терең уктап калды. Уктагандан кийин ал баспайт, жебейт, жанында сүйлөшүп укпайт, мисалы. Бардыгынан, мисалы, муаттал деп колдору ушу иштен бошоп калды. Ошол учурдагы адамдын кыялына күчтү аркылуу көзүнө көрүнгөн нерсени буну түш деп коет экен. Үч түрү бар экен. Эко батыл дейт, эч кандай акыйкаты, негизи жок. А бирөөсү туура дейт. Үч түрүнүн экөөсү туура эмес, бирөөсү туура. Инсан ар кандай түштөрдү, ар кандай окуяларды көрөт. Көбүнчө ойго жүргөндө кайсы сүрөттөрдү көп көргөн болсо, ошону эле көрүп калат экен. Мисалы, уктап атасың, англичанинди көрбөйсүңөрбү, тааныбайсыңарбы? Көрүп жүргөн жайлоо, мектеп, тияк бияк нерселерди көрүп. Чарчагандан да кечке көрүп жүрөт.